Саясий куугунтуктан боюнча айткым келет. Эми улуу кыргыз чыныгы сөздөр чыныгы иштер, чыныгы күчтөр менен гана сакталат деп берилет. Касиетиң болбосо, элиң капа, касиетиң болбосо, сен эч кимге таарынбагын дегендей, касиети жок башчылар тургандыктан, элибиз дагы мындай туңгуюкка такалып туруп атат да. Анан кыргыз элин мокотуп, коркутуп, камап башкарбайт, кыргыз элинин духун көтөрүп, өзүн таанытып, анан ошондо гана башкарылат. Бул азыр бир өткөлдө туруп атат. Эми кыргыз жолун табат, ошол кезде баары ордуна келет деп ойлойм. Артта калган жокпуз, тетирисинче, астыда баратабыз. Президенттикке чыгышым керек эле. Бул ааламдык мыйзамды айтып, адамзатка багыт көрсөтүп коюшум керек эле. Менин законум азыр иштеп атат, ошон үчүн адам акылы эч нерсени чече, жетектей албай атат. Ааламдык закон азыр иштеп атат. Мен мындай ааламдык жактан жеңдим, ал иштеп атат дүйнөдө, ошон үчүн адам акылы менен жетпей атат анан.